Бактыбек Сагындыкович, мына бүгүн өкмөттүн жаңы курамы түзүлүп атат, каралып атат, мына сиздер карап атасыздар. Анан айтсаңыз, сиздин купулуңузга толдубу ушу өкмөт башчы анан өкмөттүн жаңы курамына кирип аткан талапкерлер? Эми саламатсыздарбы? Бүгүнкү доордун убактынын талабы да эл талап кылган. Эми мына референдумда өтүп, бул мына биринчи кадамдар да өкмөт жаңы дайындалып атат. 26 өкмөттүн курамы 26дан 16 деп сунуштап атышат. Көп министрлигин 22ден 16га түшүп отурат. Мен өзүмдүн мен азыр даярданып отурам, премьер-министрге да суроо берип, функциональный анализ кылганбы, бул кандайча баягы көп санын кыскартабыз деп, саны бар сапаты жок деп көп эле сын пикирлер болгон да. Анан мен абдан кубанып атканым, көп министрликтерге, көп 8,5-нан өкмөттүн жарымынан көбү 8 министр жаңы келип отурат. Баягы мурункудай эмес да, мисалы кайдан келгенин билбей, мына системанын ичинен да, министрликтин ичинен мына Кайрат Иманалиев министрге сунушталып атат. Ичинен иштеп келген мына транспорт министрлигине, ошол эле энергетика министрлигине. Бирок сын пикирлер көп болуп атат. Эми ага убакыт беришибиз керек. Эң биринчиден мына опыты бар, тажрыйбасы бар адамдарды сунуштап атат да, системанын ичинен чоңоюп келген. Баягы ичинен кызматты билген. Анан үмүтүбүз көп. Эми мындайча убакыты көрсөтөт да. Биз азыр деген көп сын пикир, критика көп болуп атат. Ар кандай, бирок мындай элдин алдына чыгып, мисалы 22, 26, 43 агентстволор да бар. Аябай көп. Мисалы мына көп сын пикирлер азыр түшүп атат. Миграция кайда кетти? Мен өзүмдүн ой пикирим бар, кыргыз патенттики бар. Ошол эле айыл чарба министрлигинде өтө көп мындайча билинбегени менен мен айтып эле келатам, 5,5 миңге жакын киши иштейт. Эң чоң министрлик. Мунун баарына ичинен анализдеп кыскартыш керек да. Анан эң негизги айта турган нерсе, жөндөн жөн эле мындай бириктирген максат эмес. Бириктиргенде бюджети бар. Иштеп аткан адамдардын саны бар, ошолор кыскартылыш керек, бюджети кыскартылыш керек. Мен азыр каржы министрлигине ушул суроону берейин деп атам. Эми азыркы доордун талабы жаш системада иштеп келген, бир эмес 2-3 президент менен чогуу иштешкен, счетный палатада жетекчи болуп 5 жылдан бери, мындайча айтканда, текшерүү системасын, фискальный системасын абдан жакшы билген адам. Анан эми мен айтам, мүмкүн ка жерде минус эмес, мында опыты азыраак болгону, чарбада реальный экономикада иштегени азыраак болуп атат да. Кемчилиги бирок аны бара иштеп азыр опыт алса болот. Бирок биз азыр көп суроо болуп атат. Бул өкмөттүн мөөнөтү деле кыска да. Технический деп атат, жаңы референдум болот, бекитебиз. Ошондо жаңы система менен, жаңы конституция менен өкмөт курамы дагы бекит да. Коомчулуктун сын пикирлерин угуш керек, туура. Бирок мен ойлойм, иш козголсо, соттолсо, таза болбосо сунуштабайт эле, бул бир. Экинчиден баягы энергетикалык система, технический система да бул жерде жылдап адис болот да. Эми бул жетекчи болуп келип отурат. Мен ойлойм, сунуштап аткан соң кийин тиешелүү органдын баары текшерсе керек депчи. Эмне кызыкчылык болду, билдиңизби? Мен анысын билген жокмун, бирок мен билгенден министр болуп иштеген, ооба, системаны ичинен дагы иштеп келген, мындай билет да системасын. Биринчиден өкмөт курамы мына болгону бир эки эле аял зат бар экен, аял киши. 2 министрликке сунуштап аткан. Бул бир. Экинчисинен сиз мына суроо берип отурасыз. Аны мен дагы интернеттен окуп алганда мен ойлодум эле, андай текстильный тармагында иштеген киши экен, жетектеген деп. Бирок мына бүгүн автобиографиясын берип, резюмесин окуп отурсак, транспорт министрлигинде иштеп келиптир. Бир топ жыл эксперт болуп, бөлүм башчы, управление башчы болуп иштеп келиптир. Өкмөт аппаратында эксперт болуп, отдел управлениясын жетектеген
жетектеп иштеп келиптир да. Ошол эле министрликте жетектеп министрликте да иштеген опыту бар экен. Демек ынандыңыз. Эми мындайча министрликке баа бериш өтө мындай, кандай десем, бул программа эмес да, ала коюп эле көрөлүк, эми өзүнүн айткан перспективаларын көрөлүк, буюрса баары эле айтып отурат, момундай программабыз бар деп. Азыр эми баа бериш өтө татаал, мен жана айтып кеттим, жайга чейин кыска технический болуп атат. Эми азыр мындайча айтканда только обещаниясын муну кылабыз, тигини кылабыз деген сөздөр эле болуп атат. Аларга баа берген убакыт жок дегенде 3 айдан кийин, мөөнөттөн кийин, мына 100 күндөн кийин, 100 күндүк дүйнө жүзүндө ушундай программа бар да, 100 күндүк өкмөттөр отчетун берсе ошондо көрүнөт биринчи кадамдары. Эми азыр баары эле айтып отурат, биз адиспиз, биз кыйынбыз, биз иштейбиз деп. Ошого биз ишенишибиз керек.